Мына суу маселеси жайында бизди да асан кыйнап коет. Биздин балдарыбыздын коопсуздугу кандай болот? Тротуарлар жок. 13-автобустан ташкары эч кандай маршрут 9да, 9:30да шаар боюнча жок. Рахмат. 100 көрөм. Шул мана июнь айынан ишке кечип келебиз. Үйгө кечип барабыз. Каттай турган жерине чейин убагында каттап, анан алыс болсо, шаардан окуучулар каттай турган мезгилде болбосо, ошол маршрутту өзүбүз көзөмөлгө алабыз. Көрдүңбү, буларда элден нааразычылык болбосун. Эгер ушундай кыла бере турган болсо, анда баардык лицензиясын алып туруп, башка маршруттун линияларын коебуз, автобусту да катуу эскертүү сиздерге баардыгына карап туруп, баланы алга койгон маршруттар катуу чара колдонуш керек. Суранабыз, биздин ушул Оштогу эң чоң аймакка 3 миллион сом бюджеттен бөлүп берип коюңуздарчы. Хотя бы трубалар орнотулуп, даяр турса, анан ана водозаборубуздан бүтсө, анан суу келет. 15 жыл чыдадык, дагы бир жыл чыдаганга неме, терпениябыз жетет. Нааразычылыкка киргизүүгө аракет кылайын. Биздин ризалар бүтсө, 6000 киргизе. Аны 10 жыл. Ошол бүтсө, сууну беребиз. 3 миллион менен чечилет деп атасыз. Булар аракчылык мага суу менен кирсин. Ошо акча менен чечиле турган маселе болсо, биз чечип берели деп атабыз. Макулбу? Түшүнөсүз.